Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокаттын Калилин айылында турабыз. Калилинден Улук мырзадан бир келишкен чоң ат сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип эне келип калдык, туугандар. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Аттын сүрөтү чыгат экен бул чыгарылышта. Мына, өзүңүздөр байкаңыздар. Улук мырзадан маалыматты алып, сиздерге жеткирип өтмөкчүбүз. Бизден алыстабаңыздар, Улук мырза маалыматты берет. Чым кара ат издегендерге, мына аттын чоңун издегендерге чоң ат чыкмакчы. Биз менен бирге болуңуздар. Улук мырза, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келдиңиз. Аттын өтө чоңу келип тур го бул чыгарылышта. Зор нерсе экен да, зор нерсе, зор, зор, зор. Ушунча ат чыгарып жүрөсүң, Улук мырза, мындай ат эми көрүп атам сенде. Бою дагы. Ака, жакшысызбы, тынчсызбы? Мен 75 калып кеттим го мунун алдында. Жакшы нерсе чыгарабыз, кудай кааласа. Өткөндө мен сизге айтып аткам, ака, бир жерде зор нерсе бар, ала албай атам. Ошол атты алса эле алып келем деп. Колго тийди каракашка. Ака, эптедик. Эми Алла Таала насип кылган экен, алып келдик, ака. Алып келдиң. Сизге насип кылган экен, ооба. Өтө күчтүү чыгарылыш болот экен анда. Зор чыгарылыш, кудай кааласа, мындай чыгарылыш болгон эмес, ака. Мындай ат келген эмес а, Улук, а? Ооба, мындай нерсе келген эмес, ака. Эми келип атат эми, бирок мынчалыгына. Жок, ака, мындай топ келишкен нерсе келе элек да. Моюнду караң. Алла баштын кактыгын караң. Мына караң, мына. Как, ака. Кашкасы дагы жүрөк кашка. Кашканы караң, мына көкүрөктү караң, ака. Көкүрөктү кечээ карышташат, ака, мынаны карышташсынчы. Жаны. Мына көкүрөктү, мынаны карыштап алсын да, мына көкүрөктү. Ооба. Бою канча? Бою, ака, мындай жаңы равный эле айтайын, ака. Равный ын айтайын. Айтчы. 70 плюс, ака. 70 плюс. 70 плюс. Ооба. Мен барсам, анан эми көрүнүп атам го. Ака, бул баягы миң Же мойнуңузун ошондой көрүнөбү? Моюнду өзүнү топтоп зор алып жүрөт, ака. Өзүн чоң көрсөтөт. Мындай Жаныбар сынды бериптир, а? Сынды Алла Таалам берген. Кашкасы бар. Жаныбар. Баягындай го. Үч туябак экен жаныбар, а? Хадиске топ келишип калат да кичинечи. Жакындашып эме болот деген. Жашы канчада аттын? Жашы мынакей, ака, жаңасы. Жаңасы. 4 жаш. Жашы дагы жаш экен, а? Жашы дагы жаш. Өзү дагы зор нерсе, ака. 4 жаш. Породасы кандай? Породасы ласка. Ласка. Ооба, документи бар эле, ака, документи мен машинада кечээ машина жүктөп келгенде кетип калыптыр да. Документи бар демек. Ооба, документтери бар, ака. Неме кылса, документтери мен берем. Бул кайсы жерден келип калды? Кандай таптың, Улук, бул ат? Ака, буну Оштон көрүп калгам мен. Оштон. Оштон барып, ака. Узундугу корабль экен. Ака, узундугу мына арт. Казыктары таза, а, туяктары. Мына арттагы көчтөрдү караң, жаныбар. Мына карасаңыз, куйруктары да оңойчулук менен берилбейт. Мына атты караң, мындай нерсе, ака. Бир келди деген. А. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Это корабль десе корабль, сын десе сын. Берип коюп турат го өзүңүздөр. Мына баа бериңиздер, ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Өзүңүздөр көрүп турасыздар аттын басыгыны. Мындай аттарды баягы улактын сыртында жүрүп минип турсаң деле бир рахат болсо керек деп ойлойм. Аттын эми улак көргөн булук. Улакты эми мен баягы ээсинен алганда полный маалыматты алам да, Расул ака. Эмне болгон ат, кандай ат, жеңчиси кандай, полный сурап аласың, ака. Чыгып калган эмеспи? Жок, эми жаш нерсе да каяктан чыгат, ака? Же эми ошолорун сурап аласың да. Конечно, бул эми 3 жаш, ака. Мына моюнду караң, ака, мындай моюнду мына. Моюн. Эки далдуу, ака, мына үстү бар го. Расул ака, тартсаңыз, мына үстүнү бир тартың, ака. Мына үстүнөн тартайлы. Ака, мына жыгач эле коюң, мына үстүнү караң, тегиз. Муш тегиз экен, а? Үстү мынага турганда ат мингендей болосуз, ака. Ат мингендей Чатыңыз болосуң толуп, деген. мынаны караң. Чатыңыз толуп ат мингендей болосуз да. Жаныберди Алла Таалам ушундай кылып, жакшы кылып жаратып коюптур. Ошо Алла Таалага шүгүрлөр болсун деген, ушундай мактукту бизге миндирип, баш идирип койгонуна. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Мына, көрүп турасыздар, өтө чоң, сын десе сынды берип турат атка. Эми баасына дагы кезек келип калды. Улук мырза баасыны канча коет экен? Чогуу көрөбүз, чогуу угабыз, туугандар. Улук мырза, буга каймана ат койдуң, койбодуңбу? Койдум, ака. Эмне деп койдуң? Азияга таанымал болсун деп эми, ака, атын Азия деп ат койдум. Азия деп койдуң. Азия эми Азияда чабылат булар, өзүңүз билесиз, ака. Төрт мамлекетте да. Азия деп койдуң. Азия деп ат коюп койдум. Эми Көрдүңүз, Расул ака, уже терлеп, ака, пышып кетти, ака. Бул эми кичине бастырганга эле ушунчалык болуп атат. Я мына сабылат эме дагы чоң экен. Азиянын баасы айтылабы? Баасы айтылат, ака. Өтө жеңил коем, ака. Жеңилби? Жеңил. Эми кимге кандай болсун, мен үчүн жеңил коем, ака. Себеп мына сезон келди, ака, менден алган адам да барака тапсын, ака. Улук кымбат коет дегендерге бир коеюнчу, ака. Не дешет экен, а? Айтчы анда. 13 500, ака. 13,5 миң доллар. 13,5 миң доллар, мынекей, ака, бирок кечине жолугуп өтөбүз, ака. Жолуга, ырымына. Ырымына. Андай атты эч ким таппайт, ака, жаныбарда. Анда, Улук, соодага береке берсин. Номерлериңди айтып өтсөң. Номерлериңди айтып өтсөң. Номерлерди айтсак, ака. +996. 6. Айтып кой. 996 777. 777 менен. 80 80 79. 80 80 79. Расул ака, мойнуну көрсөттүңүз аттын, ака. Моюндары Анда моюн көрүнүп атта жок, ака, мына моюнчу. Азия деп. Мынча атка Алла Таала бере берген эмес. Мына моюн, мынаны караң, ака. Мынадан буягы вообще бөлөк нерсе, ака. Бар жогу бөлөк бөлөк. Сын бычымды берип коюптур, э. Туурасың, ака. Далдыкы бөлөк, моюнуку бөлөк, жамбаштыкы бөлөк, ака. Ат болсо ушунчалык болор анда. Болор, ака, кудай кааласа. Улук мырза, соодага береке берсин. Мына бир коеюн ба.